Достор, бул Ысык Көл, Карла Маркс көчөсү, базардын жаны болуп калат. Мына ушул жерден силерге под бизнес же болбосо жашаганга жакшы бир үй сатылып атыптыр. Мына силерге башынан, чекесинен акырын көрсөтүп берейин. Мына, «Продается дом с бизнесом» дейт. Мына телефон номерлерин жакшылап көрүп алыңыздар. Бул үйдүн жалпы участкасы 4,5 соток экен. Мына киргенде коросу цементтелинген, мындай жакшы экен, достор. Мындайынан киргенде эле мына бул коро, ортодо мынакей тапчан. Мындай түз барганда эле бул жерде азыр силерге очокканасын көрсөтөйүн. Очокканасы бар экен жакшынакай, мынакей. Анан суу үйдүн үч жеринде бар экен. Мына биякта времянка, кухнясы экен. Мына ушул жерде да суу бар экен. Анан үйдүн ичинде дагы суу бар экен, кородо да бар экен. Үйдүн ичинде жакшынакай эле бүт санузелдер, баары бар экен, аны көрсөтүп берем. Анан бул болсо мына үйдүн участкасы. Бул жерде мына өзүңөр көргөндөй сарайлар. Мына ушул да ушул жерге, ушул үйгө тиешелүү. Мына үйдүн сырты декор чачылган, жакшы жасалган, терезелери пластиктелинген. Мындай эле киргенде мына бияк кире бериш прихожка. Анан мындай түз басканда эле эң биринчи бул жерде мынакей толук кафелденген, жакшы ремонт жасалган санузелы, ваннасы, душу Аристон менен. Мындай киребиз. Киргенде оң жакта мына биринчи бөлмө, бул балдар үйү, детский комната. Ушунун эле маңдайында мына бияка дагы бир детский кылып койсоңор же спальня кылып койсоңор болот. Түз өткөндө мына бул жерде чоң залы. Анан бул жер мынакей родительский спальный, ата энелердин спальнясы. Мына үйлөр жарык, ремонттору жакшы, көрдүңөр. Бул үйдү, достор, без бизнес, үйдүн өзүн эле алсаңыздар, 100 000 доллар деп атат. Мына ушул эмеректери менен, толук жабдыктары менен калат. Ал эми мына ушул корейский опалубка, аренда инструментов, ошол бизнесин кошо калтырса, анда силерге 130 000 доллар деп сурап атышыптыр. Достор, келиңиздер, көрүңүздөр. Бизнеске да эң эле ылайыктуу жер, бияк аябай проходимый, базардын түбү. Кызыккандар болсо чалыңыздар.